Түгөлбай Сыдыкбеков өзү ушул үйдө жашаган экен. Түгөлбай ата окшоп, чачыңыз да Түгөлбай атаныкындай аппак болуп, сакалы жок. мындай тарыхый жер да. Түгөлбай атабыз ушул эшиктерди канча ирет ачып жапкандыр. Пианино эмне болгон пианино десем айтты, бул ошо атам алып берген деп. Бул жазуучунун үйүндө бирсе көрүп атасыңар. Тиги жагда китеп, бул жагда китеп. Онча руханий байлыктын баарын Түгөлбай Сыдыкбеков өзү менен кошо алып кеткен жок. Анын уулу Сабыр байке деле алып кетпейт. Демек бул кыргызга керек. Бул кыргыз элине мурас жана аманат. Атарыбас болсо чуңай, жашкарымас болсо чуңай. Эми ушундай караңгыга сүйлөштүк да, күгүм кирип калганга сүйлөштүк. Негизи бул мындай тарыхый жерге келдик. Анткени Түгөлбай Сыдыкбеков өзү ушул үйдө жашаган экен. 1949-жылы казактын улуу жазуучусу Мухтар Абыязов менен биргеликте Түгөлбай атабыз СССР мамлекеттик сыйлыктын лауреаты болгон. Ошол лауреаттын алган гонорарына ушул жерди сатып алып, 49-жылы салып баштап, 53-жылы аяктап бул үйдө жашап баштаган. Тагыраак айтканда 1953-жылдан баштап 1997-жылы 29-июль көз өткөн күнгө чейин ушул үйдө жашап өткөн. Азыр кирсек болобу? Болот мына сабыр чыкты. О, бисмилла. О, Сабыр байке, кандайсыз? Кандай? Жакшысызбы? Кандай? Ден соолугуңуз кандай? Жакшысызбы? Түгүсүзбү? Түгөлбай ата окшоп, чачыңыз да Түгөлбай атаныкындай аппак болуп, сакалы жок. Бул жер мындай тарыхый жер да. Кандай инсан жашаганы жөнүндө ошо сүрөттү бир жазууларды бир алып койсоң. Жакшы коргоч экен, жакшы коргоч экен. Болду, корктук. Бисмилла, мына Түгөлбай Сыдыкбеков бир кезде жашаган үйгө келдик мына. Неке. Ошол жазуучунун руху дегендей. Мынеке. Бул жерде эч кандай мындай кандай болсо ошондой реконструкция болуп андай мындай болгон эмес. Жок, болгон жок. Ошонусу туурабы дейм да бир четичи. Аны бир жагын Башка жагынан. Мына жыгачы деле жыгачтай мына кара, мына жыгач эшиги деле ошондой болуш керек. Түгөлбай атабыз ушул эшиктерди канча ирет ачып жапкандыр. Анан аны евро эшик, пластик эшик кылбай ушундай эле турган жакшы. Бул эмеректер деле ошондой. Ошо. Муну реставрация жасаган албетте, себеби болду да негизинен эм жаңырып калган. Ошо кандай илгери кандай коюлган болсо, менин түшүнүгүмдө, Мынеке. Моуну карагыла. Шам. Бул буюм да ошондой, бүт бар. Кыргыз Республикасынын баатыры, баягы туңгуч президент Аскар Акаевдин учурунда алган эң биринчи сыйлыкты ушул жазуучубуз алган. Бул жерге ушул кезге чейин мындай келип, кенен-кесири тартып, кенен-кесири көрсөтүп, ушул Түгөлбай Сыдыкбеков жашаган үй экен деп мындай бир кызыккан, тарткан жан болуп атпыр. Негизинен баягы кеңири. Здрасте. Жеңебиз. Баягы Түгөлбай ата өзү кайтыш болгондон кийин мындай өзүңүздөр көрүп тургандай көңүл деле бурулган эмес. Эми албетте жазуучулар келип кетип тургандыр. Бирок мамлекет тарабынан
кандайдыр бир себептерден улам көңүл бурулбай Курулуш материалдары менен жаңыртып эмес, ошол калыбы сакталсын, бирок баары бир кайсы бир деңгээлде көңүл, албетте бу жерде өзгөрткөнгө таптакыр мүмкүн эмес, өзгөртпөш керек. Бул Түгөлбай ата өзү кандай жашап өтсө ошондой болуп туруш керек. Болгондо баягы үстүртөн эле орусча айтканда кандай деп коет, косметологический, косметикалык эле бир аз оңдоп түзөп сулуулап койсо эле болот да. Ошол кездеги тартылган сүрөттөр го. Динаре же Асылгүл апа. Бунун орной турган жери да укмуш жер, билесиз да? Эркиндик бульвар Чүй. Муну ким жасады дедиң, дагы жол айтпайсызбы? Азамат Абдрахманов. Абдрахманов скульптура. Өзүңүзгө жактыбы мындай? Образ мага жакты. Ал Москвада Чыңгыз Тургулчу койгон памятник, ошол автор. Атамдын балдарынан мен жалгыз эле калдым. Биз 4 бир тууган болчубуз. 4-үнчү биздин карындашыбыз Динара. Азыр болсо мен жалгыз калдым. Мен азыр 75 жаштамын. 47-жылы январь айында төрөлгөмүн. Өзүңүз билесиз, ал кезде Бишкекибиз Фрунзе шаары болуп, негизинен орусча окудук баарыбыз эле. А кезде 70 мектеп болчу, бир эле кыргызча 5-чи болчу. Эми ал бирок негизинен саясаттын бир жаман жери а кездеги ошо болуптур. 69 мектеп жалаң эле орусча окуп аткан, аякта жок дегенде кыргыз сабактарды берип турса жакшы болот эле. Аны ошондой болот экен. Ол буга биз негизинен кимге рахмат айтышыбыз керек? Рахматты кавычкага алабызчы. Сусловго, албетте, идеология ошону башкарганда Суслов. Эми ушул жагынан алганда атам дайыма айтчу, а кездечи кыргызча үйрөнгүлө болбосо ит болосуң. Кыргыздын баары эми Түгөлбай атадай кыргыз тилин казып, иликтеп ошондой билиши кыйын. Бирок ошондой болбосо ошондон берирээк билсе кыргыздын баары жакшы эле болмок деген сөз да. Албетте, бирок жалаң эле кыргыз бир тил болгону бул деле жупунураак болуп атат. Чыңгыз Тургулчу өзүңүз билесиңер, билингвизм деген а кездеги туура, азыркы болсо а деле жаман эмес. Бирок азыр орус тилинин ордуна англис тилин келатат. Балким келечекте Кытай тили келип, билбейм мен аны. Кыскача бир тил болгондо болот экен. Себеби биздин тилибиз ооба сонун. Бирок ал озеки сөз, өзүңүз билесиңер, кол жазма деген революциядан кийин келди бизге мындай письменный речь. Мурун озеки келатканда. Албетте ал илимий мындай философия болот, а илимий жагынан жупун болуп калды тилибиз. Аны биз башка өнүккөн тилдерден танып атабыз азыр. Албетте келечекте бизде деле болот, сөзсүз, азыр деле болуп атат. Бирок дагы эле күчтөндүрүш керек. Биздин балдарыбыз чет өлкөгө барып окуп атат. Америка болобу, Англия болобу. Тарыхый чыгармаларды жазганда эми сөздүн ачыгы, буттосуулар көп болгон. Мына көк асабасы деле канча чыкпай жатты. Анан чыкты. Анда дагы кертилип, чортулуп. Анан ошондойдо кандай бир маанайын байкаш элеңиз ушу жазуучунун? Көк асабанын тарыхы мен ал кезде ошо 70-чи жылдарда, 71-чи жыл, 2-чи, мен азыр эстей албайм. Эми ал документтер бар, аны көтөрүп түшүнсө болот. Ошондо ачык эле чабуул болуп калды да атам. Атам өзүнчө бир билбейм, алып катарында жалгыз болуп, баягы бирөө ЦКга чакырып аткан аны көтөрдү да бул теманычы, тил, маданият, тарыхый, ошону коркпой көтөрүп аткан. Албетте, тил жөнүндө сөзсүз. А кезде тил жагынан негизинен ушул дискуссиядан атам негизинен жеңгендей болгон, себеби секретардын, ЦКнын секретари идеология жагын Кеңеш Нурматович Кулматов ал айтты, муну биз чечебиз деп, бирок көрсө бизде китептер жок экен.
могу сабак бере турган. Аны жазыш керек, аны тез арада жаза албайт. Көп убакыт керек. Кадрлар жок экен, могу сабак бере турган. Бул чоң теманы биз эске алабыз сөзсүз. Анан могу тарых жагынан болсо, аны да мындай официалдуу түрүндө берчү эмес. Биз уктап алсак эртең менен машинкамен басчу да. Кабинети могу залдын үстүндө. Компьютер деген жок, машина. Компьютер жок. Баягы азыр. Бул деле тарыхка кетти. Ошол машинканын табышы эле чыга баштайт эртең менен. Тарс деп. Атам анан бет малга чейин ушул жазып аткан. Анан эс алчу. Албетте могу биз агай эч кандай тоскоолдук мындай жок. Болсо түшүнүктүү болду. Ал иштеп атат, биз болсо өзүнчө учурда жүрөбүз. Баягы биздин баланын туруму. Сиз кызып атпайсызбы, кантип иштеп аткан, ошол түшкө чейин иштеши машинка басып, анан перерыв. Түштөн кийин редакционный жумуш окуп, муну жазган эмелердичи сынап көрүп. Болгондо Аскар Байкенин экинчи кызы Айнур дегенчи сүрөтчү баса, муну анын сүрөттөрү тиги жерде бар. Ал ошо бала кезинде жалгыз калып атканда атам менен үйдө эч ким жок дейт. Атам отурат кабинетте бирөө менен сүйлөшүп. Бул кандай болуп калды деп бала кызып атпайбы? Анан тыңшап мындай эшикти ачып атат, сүйлөп аткандачы. Кире калса ал жалгыз отурат, креслода баса память азыр эмени көрдүм эмес, ошол креслого отуруп өзүнчө сүйлөп аткан экен. Өзү жалгыз эле бөлмөдө сүйлөп атат. Эми көрсөм ал диалогторду мындай жазылган кармандардын эмесин, образдарды алып кандай сынап атпайбы редакторсунда. Ушундай дайыма мен угуп жүрөм, атам стилист деп. Мына ушинтип стилди эметип атканда ал өзү универсалдуу жазуучу болчу, жалаң эле прозаны жазбай, ырларды да жазчу. Роман, статья, публицистика, драмаларды, перевод дегенде көп нерселерди. Ал өзү тамашалап койчу акындаргачы, силер жазган ырларды мен эс алып атканда жазып атат деп. Эс алып туруп эле жазып коет экен да. Ким могу жазуучулардан досу деп коебу же саналашы деп коебу, кимдер көбүрөөк келчү, ким менен көбүрөөк сүйлөшчү деген? Бул жерде негизинен ошо ким болбогон бул үйдөчү, бул тарых үй болуп калды ошентип. Разаков болсо болгон. Ислах Разаков болгон, Мухтар Овезов болгон, билбем. Симонов, Константин Симонов болгон. Атам бир эле премияны алса Сталин сыйлыгында. Симонов 6 алган. Гоможо деген болгон Кытайдан. Аны мен көрүп калдым. Уже мен примерно 5 жашта балаларымда кородон көрүп калдым, үйгө могу кытайлар келип атканынчы. Көрсө ошол Гоможо болуп аткан экен. Бир жолу бир калиткадан сурап калды, мен чыктым, көрсө бир кытай кызы экен, велосипедин тээп жүргөн. Сурады менден, бул эмне деген үй? Мен айтып, ушундай көрсө болобу? Болот албетте. Анан баарын көрсөттүм, кабинетке киргизип көрсөттүм. Айка сүрөттөр бар, түшүндүрүп. Анан ошондо эстедим, бизде Гоможо болгон деген. Ошону айтып берсем, мен ойлогом, ал эми жаш кыз негизинен, маселен, бизде мейли кыргыз, мейли орус болсо, бирөөнү сураса азыркы жаштардан, алар уже билбейт. Константин Симонов азыр эч ким билбейт, билесиңби? Вот ошол. Гоможону айтсам, мен ойлогом, аделе бул Кытай жаштар билбей калат. Кирдик кадимки. Гоможо, билет экен. Гоможо был здесь деп. А фотография есть деп сурап атпайбы менден. Орусча билген кыз экен. Мен азыр сурадым. Бул пианино эмне болгон пианино десем, айтты, бул ошо атам алып берген депчи. Анан кийин келиңиз ойноп бериңиз деп, мен мындай эле жеңил желпилерди бир
Жеңил музыкалар болсо эле бир мындай Жок, ойноп берсин. бербейм мен. Кана? Азыр вот кандай эле айтам. Түгөлбай Сыдыкбеков алып берген, сатып берген пианинода уулу азыр бир аткарып берет. Тамаша вообще. Мен азыр 100% унутуп калдым. Эмне үчүн? Подожди, бул кандай? Бул могу до деген, бул ре, ми деген аны билем. Фа. Жакшы экен. Ama oyun elementarный беремелерчи. Мен где-то жарым жыл окуп, анан таштадым окуй, болбойт экен деп. Азыр мени кыйнабай эле ой болочу. Бирок иштейт, иштейт, бирок расстроенный. Бир аны дагы иштеш керек. О, билет экенсиң. Азыр тарыхый үйдө, экинчи кабат. Бул үй канчанчы жыл салынган болот ошондо? Бул эми 53-жыл бүткөн, Эми мындай да. 49-жыл бул сейлем алгандай болду да. Решение болду. Ну, скорее всего, конец года. 50-жылы, значит, ага жетти. Мына жыгач эшиктер ошол боюнча, Ошол боюнча. Пластик алмаштырмай деген жок. Жок, Антпеш керек. Жок, бага айтып атам, да. Бул кандай, бул старый мына азыркы болбойт, азыр металл пластик. Ошол замандын духу сезилип тургу да болуш керек. Ушул жерде жашаганбы? Бөлмөсү. Бул жок. Айта бер. Жерде иштеп аткан. Бул мына кабине. Мынакей. Биз тарых менен азыр бетме-бет сүйлөп атабыз мынакей. Мына атам иштеген кабинет, стол. Могу жерде мен айтып аткан сүрөттөр мына жерде. Мына Константин Симонов. Мына ким Түмөнбай Байзаков. Бул болсо атам. Бул что-то я билбей жүрдүм. Сен билесиң? Насырдин Байтемиров. Насырдин Байтемиров. Вот ошол мына. Бул болсо Муктар Ауазов. Бул атам. Зурахан Кайназарова. Зурахан Кайназарова экен. Мына Зурахан Кайназарова. Андай дважды герой социалистического труда был. Иса Ахунбаев. Так, ну Төлөмүш Аке мына цветная фотография жаман сакталат экен. Исчезает, көрдүңбү? Бул атам, бул энем. Өзү пайдаланган машинка, Эки машинка болчу. Бул основной, анан портативный бар мындай аны менен кээде көлгө барганда машинеге Бул металл дейт. Рейн металл. дейт. Рейн металл. Рейн металл экен. Рейн металл. Түгөлгө атам өзүнүн Китептери. Бул китептер өзүнүн. кыргыз тилинде жана башка тилдерде. Табылга дейт мына. Бул түгөл Айылдар дейт. Зайыптар баягы кыргыз. Зайыптар, Переводы. Казак Фотормода. орусча. Орусча да чыккан среди гор дейт. Бул ошо карабайсызбы? Орусчасы кызыктуу факты бар да. Бул среди гор деп тоо арасында деген роман да кыргызча. Мунун жарымын Чыңгыз Айтматов орус тилине которгон, а жарымын Кайсын Кулиев которгон. Бул дагы ошо Түгөлбай ата менен булар абдан тыгыз байланышып, ага ийни дос болуп, чыгармачылык байланышта дайым бирге болушкан да. Ана Көк Асаба турат бул жерде. Гүлкү жана өмүр мурдагы чыккан. Ооба, биринчиси. Мен ушу бүгүн нуска деген китептен алдым эле басылган. Бул болсо ошол Союз кезинде чыккан бул же кандай? Ооба, биринчи эле. Биринчи чыккан, Түгөлбай атанын китептери учурунда бир эле жолу чыкканда кайра бир да китеби басылып чыккан эмес. Бир ошол Күлкү жана өмүрү былтыр жаңыр басмакана. Эми шахмат дагы ойночу. Ойночу. Мынакей. Ошол кезде ойногон шахматтары эми уруксатпы мындай? Себеби Эми шахмат кадимки эле шахмат. сизге эми ошондой болуп калышы мүмкүн да, кадимки элечи.
Азыр муну экрандан көргөн кишилер жата калып көрөт да, эмнени колдончу экен, эмнени аччу экен, кандай болчу экен депчи. Бул да кызык нерсе. Атам айтчу, могу кирдүүчүлөрдөн кургак бул. Кагазга влажность керек. Бөлменин баары эле китеп. Ошо китепке мындай бир орусча айтканда ным керек экен, орусча влажность керек экен. Ошого кирди жайганда ушул жерге элчи деп айтып атат да. Бул жиптин илиниши дагы тарыхый нерсе экен десечи. Эмелеки жанагы эле көргөн сүрөттө ушул диванда олтурган деп айтып атат. Бул дивандагы тарыхый диван экен. Ошондо салыштырып караганда могу жерде отурганда ким болот? Түгөлбай Сыдыкбеков, Түмөнбай Байзаков, Симонов отурган болот. Анан Насирдин Байтемиров. Тарыхый диван. Бул сүрөттө Капарайтиев, кадимки кыргыз сүрөтчүсү Капарайтиев тарткан сүрөттөр экен. Аганын айтуусуна караганда, уулунун айтуусуна караганда белекке берилген сүрөттөр. Жамбул Жумабаев. Жамбул Жумабаев. Портрет жасаган. Капарайтиевдики? Бул Капарайтиев. Булар Капарайтиев. Пейзаждар. Түгөлбай атанын юбилейи менен биргеле Капарайтиевдин дагы 110 жылдыгы. Бул экөө бир жаш курбалдаш болгон, замандаш болгон, жакын кишилерден болгон да. Экөөнүн тең бою 110 жылдыктары. Могу жерде мага айтканына караганда ушул Түгөлбай Сыдыкбеков атанын кол жазмалары. Ушулардын ичинде кадимки ошо Түгөлбай Сыдыкбеков атабыз өзү колу менен жазган кол жазмалар ушул жерде сакталуу экен. Азыр эми анан азыр буну биз тийгенге акыбыз жок. Мен мындай духум дагы жетпей атат дегендей. Анткени муну тарыхый илимпоздор мамлекеттик деңгээлде маани жасалып, атайын келип, мүмкүнбү, уруксатпы, ушуну алсак болот эле деп мындай бир көңүл булуп келип, анан илимий мамиле жасай турган, мамлекеттик мындай бир өкмөттүк мамиле жасай турган бир мамиле керек да. Мен бир журналист. Ошон үчүн буга ошондой бир олуттуу мамиле керек. Сөздүн астында сөз бар дегенде ошого келип, кызыгып келип, бул үйдө ошол Түгөлбай Сыдыкбеков атабыз жашаган экен, кайсы бурчунда эмне бар экен, кандай эмне керек экен деп ушундай бир суроолорду чече турган ушундай бир маселелер экен да, сөздөн кышкасы. Азыркы үйлөргө кирсең, тиги жагыда евро, бул жагыда евро, эмерек, евро дегендейчи. Бул жазуучунун үйүндө кирсе көрүп атасыңар. Тиги жагыда китеп, бул жагыда китеп. Анан ошо китептердин арасында ошо китептерди көп окуган үчүн, китептерди иликтеген үчүн анан ошондой оңой эмес залкар чыгармалар жазылды деп ойлойм. Анын залкар экенин билген бар, билбеген бар, түшүнгөн бар, баркына жеткен бар, жетпеген бар. Азыр ушундай интернет заманында, китеп окубаган заманда китептин баркын түшүнгөн, китепти жазган кишинин баркын түшүнгөн, ошо киши жашаган үйдүн баркын түшүнгөн деңгээлге качан жетебиз билбейм. Мына басам могу жерде мына комуздар турат. Мына комуздар, ошол комуз дагы мындай тарыхый, ошол тарыхты туюндурган бир мындай комузду кармап турам да. Азыр акырын барып, олуна барып бир эки сүрөлөчү. Бул комузду таап алдык да. Сиздин уруксатыңыз менен. Анан өзүңүз комузга кандай? Пианиноны го чертет экенсиз. Комузду кандай? Жөн эле мынтип кармап коём. Комуз черткендерди, жакшы күүлөрдү черткен, комуз менен ырдагандарды баалайсыз. Албетте, сөзсүз баалайм. Yo, бисмилла, мына Түгөлбай атабызга белекке берилген комуз го, Жакшы комуз экен. Ордуна апарып коюп коелу. Жазуучулардын чыгармаларын окубаса жок дегенде уксунчу деп аудиолоштуруп жүрөм да.
ошол жанагы Күлкү жана өмүр деген китебин бүгүн ушул атайын барып нуска китепканасына барып алдым да. Ошону бир аудиолоштурайын дедим эле. Ошону бир эл укса дедим эле. Ошого кандай көз караштасыз? Жакшы болот, сөзсүз. Деги эле аудио китептерге кандай ошол Жакшы. тигиндей китептерди окугандар жок дегенде угарына көзүңүз жетеби элдер? Албетте, могу машинени айдап атканда жок, азыркы адамдардын убакыты жок болот го көпчүлүк мезгилде. Машина айдап атканда өзү машина угуп турат. Машинаны айдап бараты жок дегенде китепти окуп алса, бараты жок дегенде угат дегенде. Же уйкуга жатканда угуп турат, анан уктап калат. Кешинде үйүндө барганда жатарда мындай аудио китептерди, рахмат. Сыдыкбеков ушундай даңазалуу жазуучу болгонуна карабастан Кыргызстанда дээрлик эч жерге аты коюлган эмес. Мисалы, Ысык көл облусунун Түп районунда ошол Түгөлбай Сыдыкбеков болуп турган учурунда Советтер Союзунда коюлган мектеп бар. Кайтыш болгондон кийин мына быйыл 25 жыл болуп атат, чейрек кылым. Эч жерге аты коюлган жок. Бир гана могул ЖД вокзалынын астында бир чолок көчө бар. 1 километрге жетпейт, Сабырбек. 1 километр. 1 километр. 100 метр. Ровно 1 километр 100 метр. Ошол жерде мурунку линейный көчөсүнө азыр Түгөлбай ата деп бир топ жыл болуп калды, аты коюлган. Бул жагынан болсо көп кабаттуу үйлөр салынып туюк болуп калды. Тиги жагынан болсо баягы машина оңдоочу жайлар бар, ЭСТО. Анан кичинекейле болуп калды да. Негизи генералдык план боюнча бул баягы Лев Толстой көчөсүнө карата параллель жаткан магистральный көчө болуш керек экен. Тиги жакта орустун Лев Толстою, бул жакта биздин Лев Толстой. Кыргыздын Лев Толстою, чоң романисттин аты коюлсун деп. Бирок тилекке каршы жанагындай ушундай эми кыргызчылык дейбиз да, эмне дейбиз башка. Кыргызчылыкта көп тыюу салынган нерселер аткарылат, аткарылбаш керек болгон нерселер кайра тыюу салынып калат, ушундай болот го. Биздин Сыдыкбековбуз бар, Түгөлбай атабыз бар дегенди жакшы айтабыз. Ооба. Бирок анын аты эч жерге коюлган эмес. Андан башка мына биздин айыл жерлеринде болсун, шаарда болсун, райондордо, облустарда болсун, баягы учурунда суугатчы болгон, сакманчы болгон, бригадир болгон, совхоз колхоз болгондордун аттары коюлган дагы ушундай чоң бир мамлекеттик деңгээлде иш кылган мамлекеттин сыймыктуу уулдарынын бири Түгөлбай атанын аты эч жерге кыйгарылбай калганы бул абдан өкүнүчтүү нерсе. Бул чоң жазуучу. Бул учур жана жогоруда айтылгандай бул үйдө кимдер гана болгон эмес. Советтер Союзунан баштап биздин өзүбүздүн Кыргыздын дөш аларынын баардыгы болгон. Жана айткандай, Жол романын, Белбелес романын өз окуй турган болсок, Түгөлбай атанын өзүнүн биографиялык мемуар формасындагы роман да. Ошол жакта өзү дагы айтып атат да. Чыңгыз атабыз Айтматов өзү таазим этип, бул кишинин баягы залкарлыгына баш ийип отурган да. Бирок ошого карабастан бүгүнкү мына унутта калган автор сыяктуу болуп отурат. Кайдыгер мамиле биринчиден, экинчиден жоопкерчиликсиз. Именно ушул багытта иш алып бара тургандар ошону алып барбай башка баягы жулунган чуркагандардыкын болуп атса керек деп ойлойм. Же болбосо бир пайдалуу иштерди. Жанагы берки айтылган улуу залкарларды улай эле азыркы күндөгү залкарларыбыз кээлери баягы тырмакчанын ичинде, бул үйгө мен өзүм 3 жылдын ичинде бир тобун алып келдим. Ошол эле мага капа болбосун Жазуучулар союзунун төрагасын, Ысык көл облусунун губернаторун, акын жазуучуларды, атүгүл академиктерди, бирок бардыгы эле абдан укмуш экен. Бул түкөм залкар түкөмдүкү турбайбы деп, ошо менен эч кандай жооп жок. Мына канча 4 министрге кайрылып атып келе албай атып, мына өткөн жакынкы күндөрү азыркы маданият министри Азамат Капарович Жаманкулов өзү келип, бул үйдү көрүп, жакындан таанышып кетти. Бир топ жакшы пландарды, ойлорду айтты. Эми үмүт кылып атабыз. Балким ишке ашып калат, үмүт кылып атабыз, бирок ал дагы качан болот азыр күмөн. Себеп дегенде 14-майга убакыт аз калды. 14-үндө болбосо дагы ушул жылдын этегине бул 110 жылдык менин жеке пикиримде бул бир шылтоо болуш керек да. Ушунун шылтоосу менен ушунун алкагында ишке ашып калса жакшы болот. Ошондо жасалып калбаса кийин себеби бул дагы 10 жылга унутулат да. Ушул 110 жылдыктын алкагында бир топ иштер жасалып калса, бул дагы биздин айбирибизге. Себеп дегенде 25 жылдан бери ушул үйдүн бир дагы барагы каралбай жатканы бул биздин мамлекетибиздин билбейм эмне деп айтсак болот. Туура эмес мамилебиз. Туура. Ошол эле эң биринчиден акын жазуучулардын,
ошо Түгөлбай атанын замандаш болуп, ошонун шакирти болуп, ошого баягы өзүнүн чыгармаларын берип, редакторлаштырып, баш сөз жаздырып жүргөн акын жазуучулар. Балким алардын көбүнүн бүгүнкү күндө көзү өтүп кетти. Тирүүлөрү дагы деле жүрүшөт. Ошол эле Тил жана Адабият институту. Билбейм, мен көптөгөн филологдор жүрөт, адабиятчылар жүрөт, тилчилер, журналисттер. Мен дайыма айтып атам, канча барган жерлерде турат кол жазмалар. Ошолорду текстологиялык кылып анализ кылсаңар, канча деген кандидаттык, канча деген докторлук иштер болуп атат. Мен азыр айтайын пикиримди. Азыркы бүгүнкү күндө мына Түгөлбай Сыдыкбеков боюнча 5 кандидаттык диссертация, 1 докторлук диссертация жакталган. Биринчи кандидат бул баягы биздин даңазалуу сынчы, адабиятчы Кеңешбек Асаналиев деген биринчи Түгөлбай атанын романдары негизинде илимден кандидат болгон. 54-жылы. Мен жаңылбасам 54-жылы болуш керек эле. Же 54-жылы го. Андан кийин да бир топтор келип, азыр мына бүгүнкү күндө көзү барлардан Искендер Жумабаев деген агай бар. Ал киши ошол баягы сиз жакшы илет болуш керексиз. Салижан Жигитовдун жакшы сөзү бар, баягы афоризмге айланган. Жолборс бирди туйт деген сөзү бар. Бул сөз кимге айтылган билесизби? Бул Салижан Жигитов бир эле кандидат чыгарган. Ушунчалык чоң сынчы адабиятчы болгонуна карабастан бир эле кандидат чыгарган. Ал кандидаты Искендер Жумабаев деген агай. Азыр филология илимдеринин кандидаты, доцент Касым Тынысанов атындагы мамлекеттик илим жана техника жаатында мамлекеттик сыйлыктын лауреаты. Ал киши Тоо арасында деген романды үчүн кандидат болгон. Түгөлбай атанын романы негизинде Салижан Жигитовдун окуучусу. Анан ошондо баягы өзү чоң сынчы болгондо өзүнүн замандаштары, жолдоштору тийишет да. Эмне үчүн сенин кандидаттарыңар бирөө эле дегенде Жолборс бирди туйт деген экен да. Карабайсызбы? Анан илимдин доктору болсо, азыркы Хусейин Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинин ректору, филология илимдеринин доктору, профессор Абдулла Инаятович Мусаев ушул Түгөлбай Сыдыкбековдун романдарынын негизинде филология илимдеринин доктору даражасына ээ болгон киши. Ал киши менен дагы байланышып ушул юбилейдикке даярдыктарды көрүп атабыз. Ал дагы жакшы ойлорун айтып, буйруса салым кошот деген үмүттөмүн. Жогоруда айткандай, кече жакында Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Капарович Жаманкулов бул үйдө болуп кетти. Ал кишиге мына уулу Сабыр байке, анан бизде чогуу иш алып барып аткан филология илимдеринин доктору, профессор Сымбат Садыкова деген эжебиз бар. Андан тышкары Исаконой Чакунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын филология кафедрасынын ага окутуучусу Нурида Жумагуловна Касымбекова деген эже бар. Ошолор болуп чогуу алып барып атабыз да. Ал эжелер эми баягы филолог, ушул жааттагы дасыккан адистер. Ошол министр менен жолугушууда Сымбат эже дагы бар эле. Биз 4 маселени министрден сурандык. Быйылкы юбилейлик жылдын алкагында баягы ишке ашса деген сураныштар. Алардын биринчиси ушул Түгөлбай Сыдыкбековдун чыгармаларынын толук жыйнагы. Бул азыр биз даярдыктарды көрүп атабыз. 15 том болот. Баягы орустун Толстойдун, Лермонтовдун, Пушкинден полное собрание сочинений деген сыяктуу Түгөлбай Сыдыкбековдун чыгармаларынын толук жыйнагы 15 том. Андан тышкары экинчи маселебиз бул үйдүн баягы юбилейлик жылга даярдоо. Анча-мынча оңдоп түзөө иштери, бул үйдөгү кол жазмаларын архивдештирүү, электрондоштуруу, сактап калуу. Эмне үчүн бул маселени суранып атабыз? Себеп дегенде Түгөлбай атанын замандашы Кыргыздын дагы бир залкары Хусейин Карасаев. Хусейин Карасаев 93-94 жылдары бул Караколго көчүрүлгөн Бишкектен үй-бүлөсү менен. Ошондо өзүнүн эскерүүсүндө жана Хусейин Карасаевдин өмүрлүк жары Айша Карасаева апабыздын баштан өткөн баяндоо күндөр деген китеби бар. Ошол жерде айтылат. Булар 800 басма табак кол жазманы жана бүтүндө үйүндөгү китептердин бардыгын баягы жүк ташуучу машинага жүктөп алып барып Ысык-Көл Каракол шаарында Касым Тынысанов атындагы мамлекеттик университетке өткөрүп беришкен. Бирок тилекке каршы арадан жылдар өтүп, бүгүнкү күндө
ал архивдик материалдар жокко эсе. Эмне болуп кетти экен анын баары? Эми бул камерадан тышкары айтыла турган нерселер эмес. Мен ал жака Караколго барып архивден ректоруна, университеттин баягы профессорлоруна жолугуп изилдештирип келдик. Кыскасы азыр жок. Экинчиден кыргыздын дагы бир улуту орус болсо дагы кыргызга эбегейсиз салым кошуп кеткен бул Константин Кузьмич Юдахин. Юдахиндин дагы жеке архивинин тарыхын биз жакшы билебиз. Үчүнчүдөн жанагы Түгөлбай атанын замандашы ошол бир жылдагы төрөлгөн дагы бир залкар Гапар Айтиев. Гапар Айтиевдин үйүн, анын мурастарын аны дагы жакшы билебиз. Кандай акыбалда экенин. Анан эми мына ошол залкарлардын дагы бир залкар атабыз Түгөлбай атанын азырынча бүт архивдик материалдары кол жазмалар сакталып турат. Ошону биз сактап калыш керекпиз. Мамлекеттик мааниде, мамлекеттик деңгээлде. Себеп дегенде бул жеке мен үчүн, жеке Сабыр байке үчүн керек эмес. Бул Түгөлбай ушуну биз жакшы түшүнүш керекпиз да. Түгөлбай Сыдыкбеков кыргыз эл жазуучусу, народный писатель. Демек бул жалпы элдики, жалпы мамлекеттики, жалпы биздин келечек муундуку. Ошону биз азыркы замандын өкүлдөрү, азыркы ушул Сабыр байкенин замандаштары биз сактап калыш керекпиз. Жок дегенде ушул юбилейлик жылдын алкагында, юбилейлик жылдын шылтоосу менен бир аз аракет кылсак, азыр көптүр бир ишке ашат деген ойдобуз да. Ошону сөздүн кыскасы моунча руханий байлыктын баарын Түгөлбай Сыдыкбеков өзү менен кошо алып кеткен жок. Алып кеткен жок. Мунун баары калды. Сабыр байке деле алып кетпейт. Ооба. Демек бул кыргызга керек. Бул кыргыз элине мурас, жана аманат. Берде Түгөлбай атанын китеп болуп чыгып калгандары дагы жакшы. Булар айылдарда, райондук, облустук, шаардык китепканаларда сакталган да. Берде эң коркунучтуу нерсе Түгөлбай атанын жарыяланбай калган кол жазмалары, макалалары, романдары, повесттери. Себеп дегенде мына биз азыр юбилейлик жылдын алкагында баягы даянданып көрүп атабыз да. 3 чыгарма кол жазма түрүндө жарыяланбай калып калган. Жана башка публистикалык жыйнактар, макалалар бар. Алардын баарын сактап калыш керекпиз да. Биз ушуну министрден сурандык. Үчүнчү маселе Түгөлбай Сыдыкбековдун ушул 110 жылдык дагы юбилейлик жылдын алкагында бир чоңураак көчөгө, чоңураак паркка же болбосо бир мамлекеттик кароодогу бир имараттарга аты коюлса деп. Эми жакшы болот эле эгерде Түгөлбай ата көчөсүнө ар жак магистраль кылып баягы генералдык пландагы алгачкы максатты ишке ашырса. Лев Толстой сыяктуу кылып Түгөлбай ата деген магистралдык жол болуп уланып чоң параллель жаткан көчө болсо абдан жакшы болот эле. Бирок бул качан ишке ашат азырынча белгисиз болуп атат, балким ишке ашпай калабы. Ошондуктан бир чоңураак көчөгө, чоңураак паркка, чоңураак бир мамлекеттик деңгээлдеги мамлекеттин кароосундагы имараттарга болобу, окуу жайларга болобу, ошо залкар жазуучу Түгөлбай Сыдыкбековдун ысмын ыйгарса, бул дагы бир адилет, калыс чечим болот эле. Төртүнчү маселе албетте жанагы Түгөлбай атанын айкелин орнотуу боюнча. Бул дагы 2016-жылы чечим кабыл алынган. Азыркы мына Чүй Эркиндик бульварынын кесилишинде капсуласы коюлуп, ал жерде таш турат азыр. Коюлчу жери бекитилген. Бирок азыркыга чейин ишке аша элек. Ал дагы ушул быйылкы жылдык юбилейдин алкагында ишке ашырылып калса жакшы болот эле деп үмүт этип, суранып, аракет кылып атабыз. Алгачкы жылдары ыры менен алгач чыгармачылыгын баштап, кийин Темир деген баягы чыгармасын жазып, андан ошо менен уланып отуруп, бул майдаланбай чоң жазып, баягы жогорку деңгээлдеги романист, кыргыз адабият баштоочуларынын бири, кийинчерээк кыргыз адабиятынын патриархы болгон бир улуу жазуучу атабыз да. Анан бунун өзүнүн чыгармаларын ошол Көк асабасы, Табылгасы, Белбелес, Жол, Мезгил барактары, Өмүр табыры жана башканын баарын кошкондо 15 том болот экен. Биз аны электрондоштуруп, бүгүнкү күндө мына раматылык болуп кетишти. Бексултан Жакиев, кыргыз дагы бир чоң жазуучу, ал киши менен
раматылык Марбайжиев менен ошондой эле мына азыр Кеңеш Жусупов, Аната Өмүрканов агайыбыз, Медес Абакиров, Сейит Жетимишев, ушул агайлар менен баарын мен өзүм тыгыз байланышта болуп атам. Берки көзү өтүп кеткен аксакалдар менен байланышып, мына Бексултан Жакиев агай абдан көп мага баягы оозеки болсо дагы демилге мындай дух берип турду да. Жана 15 томду атпайбызбы? 15 томдун биринчи томдугу Түгөлбай атанын өмүр баяны, анын жарыяланган жана жарыяланбаган маектери жана замандаштарынын эскерүүлөрү болсо деп тилек кылып атам. Ал жакта 100дөн ашуун кишилердин эскерүүлөрү камтылат. Ошо акын жазуучулар, маданий ишмерлер, коомдук ишмерлер, саясий ишмерлер, алардын баардыгын бүгүнкү күндө эскерүүлөрүн чогултуп даярдап койдук. Буйруса ал ошол Чыңгыз Айтматов атабыз айтып кеткендей, Тоо бөксөрбөйт деген аталыштагы бир томдук китеп. Жана айтылгандай, анда Түгөлбай атанын өмүр баяны жана замандаштарынын эскерүүлөрү камтылат. Жазуучунун уулу дагы баары жугушат окшойт да. Эмне деген китеп экен, айтып койсоңуз? Бул ырлардын жыйнагы меникичи. Орусча жазылган бул. 17 шагах от апельсина деген аты бул китептин жыйнактын. Эми ал поэманын башы ушундай. Возьми ладонью солнце, в 13 миллиардов раз уменьшенное, дородный, сочный и сияющий, как счастье, апельсин. И пальцами попробуй ухватить планету, в 13 миллиардов раз уменьшенную, песчинку, позабытую тобой. Смотри, в твоих руках модели двух небесных тел, Земли и Солнца. Видишь, что такое Солнце и что такое рядом с ним Земля? Поставь на возвышение апельсин, чтобы видим был он со всех сторон, и бережно неся планету, отсчитай шагов 17. Все, остановись. Вот здесь Земля орбита, вот здесь песчинка на твоей ладони, летит она средь холода и космоса по эллипсу вокруг своей звезды. И среди триллионов и триллионов квантофотонов, теплых, безмолвных, светлых, лихих, пролетающих 150 миллионов километров жуткого мрака и холода за 8 минут, чтобы осветить твою комнату и весь небосклон, я всего-навсего лишь только фотон, который освещает эти стихи. Мага белек катары Түгөлбай Сыдыкбековдун кайсы китеби? Мен 1000 жыл жашадым деген китебин уулу өзүнчө колтамга коюп, өзүнүн колтамгасы менен Эрнис, менин атым Эрнис.